Кипрдан келген Ладен инжи адатын чөйүнүн ачып даярданып жаткан кези. Ар кайсыл өлкөдөн келген кесиптештер чоң концерт алдында кам көрүшүүдө. Смотрите, что делают солисты? Они гладят свои платья. Все по-честному. Бул жерде Кыргызстан, Казакстан, Азербайджандан келген опера солисттери жана концертмейстерлер даярданып жатышат. Концерт алдындагы толкунданган машакаттуу даярдыкка көнүп калган Кыргыз улуттук опера балет театрынын солисти Элнура Самарбекова башка өлкөлөрдөн келген солисттер менен бир туугандай болуп калгандай. Мына бул биздин мен биринчи башка коллегаларым да Казакстандан, Азербайжандан ушуларды көпчүлүгү көрүшкөнбүз буга чейин. Башка концерттерде да ырдаганбыз чогуу. Ошон үчүн мен үчүн булар жакын адамдар. Түрксойго бул биз экинчи үйгө келгендей келебиз. Түрксой эл аралык уюмунун демилгеси менен уюштурулуп жаткан концертке солисттер менен катар белгилүү концертмейстерлер да чакырылат. Кыргызстандык маэстро Медет Осмонов үчүн мындай эл аралык концерттердин өзгөчө мааниси бар. Даже сама встреча наша, это уже очень много дает, потому что... Биздин бүгүнкү жолугушуубуз эле бизге көп нерсени берет. Бул концертке эң мыкты солисттер келишти. Өздөрүнүн театрларында иштеп жүрө берсе деле болмок, бирок эл аралык аренага чыгып, тажрыйба топтоо ар бир искусство адамына стимул болуп, кийинки өнүгүүсүнө түрткү болот. Видишь что-то новое, что-то другое. Солисттер сахна алдында кызуу даярданып атышканда музыка ыргагына термелип, эс алгысы келгендер залга толо баштады. Даңазалуу ырчылардын дүйнөлүк классикалык опералардагы арияларынан аткарган үзүндүлөрүнө эл канаттанбай калгандай узакка кол чаап жатышты. Алардын ичинде Куулжуган булбул үндү Элнура Самарбекованын аткаруусундагы ариялар түрк көрүүчүлөрүнүн кубулуна толгонун кызуу кол чабуулар айгинеледи. Түрксой эл аралык уюму түрк тилдүү мамлекеттердин искусство чеберлеринин өз ара тажрыйба алмашуусун жана бири бирин жакындан таанып билүүсүн бекемдөө максаты менен мындай концерттерди жыл сайын уюштурат. Стамбулдагы бул жолку концертти өткөрүүгө Туркиянын маданият министрлиги колдоо көрсөттү. Эльвира Будайчиева, Азаттык, Стамбул шаары.